Biz иштеген жер мына ушинтип кореецтер келип, кайчы менен этти кыркып, газга рамен бышырып, могул жерде эт бышырып жеп кетишет. Азыр балдар тазалап коюшту бул жерди. Ушул жерде иштейбиз, тазалап, типа оңдоп, огидин намжа деп коет. Бул эттин эркеги деген мындай мыкты эт деген мааниде. Туугандар, биз ушул жерде иштейбиз. Мына бул жерде караоке бар, бул жерде отуруп эс алышат. Кореецтерге типа офицер катары иштеп беребиз. Могу газга рамен бышырат, тамак бышырат. Могул жерге чок алып келип беребиз. Чокту салат да, үстүнө табак болот. Азыр балдар жыйнап коюптур. Анын үстүнө тамак берип жейт. Мына ошол тамактан чыккан түтүндү соруп алат. Мына майлар. İşte тазалап жыйнап иштейбиз. İşибиz жеңил. Азыр мына клиенттер кетишти. Негизинен клиенттер тартып калганга болбойт. Так, мына ушунда отуруп кетишет. Отдельно отурса да болот. Могул жерде отдельный. Пара менен. Бул жакта мына эмелер турат, палаткалар. Түштүк Корея, Соосан шаары. Биз келгенде мынау заводко башкача эле, бүгүн биздин директор өзүнүн сүрөттөрүн жабыштырып өзгөрттү. İşte ушул эс алуучу жерде кандайдыр келип эс алып кетет. Биз ушуларды тазалайбыз. Бул жатып кете турган жерлери. Бул жак болсо мына иш. Эс алуучу жер, палаткалар бар. Бул турган жер бул Шидоң деп коет. Бул мына С6 Шидоң. Бир күн түнөп кетишет. Bir gün tönüp geçişi kare akçasında 180 bin won. Ama o yerlerde 2-3 saatka oturup tamak yiyip geçişet. Bizde jana şahınalarda aş jeybiz go. Ama üstü açık turat go mu? Bunu teras деп коет. Кечинде üstü жабылат. Biz иштеген жер, ушул жерде кореецтер отуруп кеткенден кийин биздин жууп тазалап жыйнаштырабыз. Ага чейин Etleri de yerdeyiz. Bu yerde Feras tapot. Bu jagı magazin. Bu yer bolsam palatkalar. Palatkalarda jat эс алышат. Palatkalarda жатып кетишсе да болот. Детский площадка эле, булар воздух менен клиенттер бар убакта желдеп коебуз. Клиенттер жок убакта желин чыгарып коебуз. Анан мына биздин иштеген жердин аты Гогидин нам деп койгон. Гоги деген бул эт, нам деген бул эркек деген да. Эттин эркеги деген да мындай жер. Сонун эттер бушат. Ошондой бул жагы магазин.